Кербенге тырмышып атабыз да, мынияктан келипчи. Анан аккан сууда арам жок дейт да, мисалы, жолдо келет, фанта, башка сууларды ичтик дагычы. Анан бир аккан суудан ичели деп атабыз да, аккан сууда арам суу жок деп коет го. Ушу территорияда жашагандар болсо, жазып коюңуздар. Таза суу каяктан? Мен дальше аягын билбейм да бучу. О, мен ойлоп атам, ал тоолордон түшүп келет депчи, таштан ташка орнопчу. Тошна болобу? Ичип алып, анан бир ичип берейин өзүм, а. Лайкарактай да, окей. Лайкарактай, анан тунук болуш керек беле дейм да, тоонун суусунчу. Бирок ысык э. Же кечки маал ысык болуп калабы? Кечки маал ысык болуп калат, эмнесечи? Колум салбай тур, ичип алайын.